Кечиресиз, мусулман бир тууганым, ыйык Рамазан айында чын дилден ниет кылып, ысыкта чалыгып, тамакты сагынып, акактап, суусап, курсак ачып, көңүл качып орозо кармагандардансыздарбы же орозо кармабагандардансыздарбы? Эгерде сиз орозо кармагандардан болсоңуз, Жаратканым сизге бере берсин, жабышып келе берсин, Кудайым сизге бере берсин, кубалашып келе берсин, Аллахым сизге бере берсин, айланып келе берсин. Ардактуу кыргызстандыктар жана ошондой эле мусулман бир туугандар, орозоңуздар кабыл болсун. Салам, замандашым! Мугалим окуучуларына жадыбал таблица жазып берүүнү чечет. Жазып бүтүп, окуучуларын караса, баардыгы агайын карап шылдыңдап аткан болот, анткени бир жадыбалды туура эмес жазган болчу. Агайы бир саамга ойлонуп туруп, окуучуларына мындай дейт: «Мен тогуз жолу туура жадыбал жаздым. Бириңер дагы туура жазганым үчүн мактап, баалап койгон жоксуңар. Бир жолу туура эмес жадыбал жаздым, шылдыңдап, табалап күлүп жатасыңар», – дейт. Бул дүйнөдө, бул коомдо миллион жолу жакшылык кылсаң дагы элге жакпайсың. Бир жолу ката кетирсең, ана ошондо элдин сынына, сөзүнө, кебине каласың дейт. Жакшылыкты да жактырган адамдар чыгат. Ошол себептерден жакшылыкты жасагандан тажабайлы, жасай берели, жасай берели, анткени бул нерсе Жаратканыбызга жагат экен.